Жетибирин абдан кубанычтамын. Ошо Куранды сыйлап чакырганыңызга Алла Таала иштериңизге ийгилик берсин. Кайсыл беттен окуп берсе ошол жерден улап кетип атасыз. Куранды негизи толук атам колуна жаттаган. Урматтуу Карике, жетибирин абдан кубанычтамын. Рахмат, Алла разы болсун. Сиз чындап бизди абдан кубандырдыңыз. Буга чейин биздин күрөш боюнча балвандарыбыз, спортсмендерибиз Кыргызстанга жеңиш алып келип абдан кубандырып атты эле. Анан анча-мынча олимпиадаларда интеллектуалдык, математика, физика боюнча орун алып келгендерди убайы кубанатты эле. Бирок эми адам денеден турат, акыл бар, анан кийин рух бар да. Биз ушу денебиз эмне үчүн баалуу, рух бар үчүн маанилүү экен да. Рух чыгып кеткенден кийин дене апарып көмүлөт экен дегендей. Сиз ушул руханий бир жарышта өтө чоң ийгилик менен келдиңиз да. Куран жарышы бул, мындан өткөн жарыш барбы? Эң ийик китеп бардыгыбызга арам эмне, адал эмне, туура жол кандай, адашу кандай, ушунун баарын көрсөткөн китепти биз башынан аяк окуй албай жүрсөк, сиз толук жаттап, анан кырат менен кошо жаттап, болгондо дагы дүйнөлүк чемпионатта, дүйнөлүк жарышта биринчи орун алганыңыз бул, мен ушундай эле түшүндүм, Кыргызстандын бир берекеси, жакшылыгы, кулматы деп элечи. Анткени Куран араб тилинде, араб дүйнөсүндө канча алымдар бар, Түркияда, Иранда, Фарс дүйнөсүндө чыгылып, ислам дүйнөсүндө бир 3 миллиарддай адам болсо, ошонун арасында канча алым бар, канча карике бар. Ошончолордун арасынан суурулуп чыгып биринчи орунду алыш бул тарыхта бир биринчи жол болуп атат, бирок абдан кубанычтуу нерсе. Анан Алла разы болсун. Эми Куранды билсек, биз жашоонун маңызын билмекпиз, бул дүйнө акырет бактылуулуктун жолун билмекпиз. Бизге да жараткан ушу түшүнүк берсин, туура маалымат берсин, жакшы алымдардан үйрөнүш насип этсин. Кээ бирлер азыр өздөрүнчө окуп түшүнүп алып эле туура эмес талкуулап, туура эмес интерпретация кылып адашып аткандар бар, башкаларды адаштырып аткандар бар. Эми сиздин дагы бир чоң милдетиңиз диндин кандай жакшы экендигин баскан турганыңыз менен, адебиңиз менен көрсөтүп келе атасыз. Ушул нерсени улантыш керек экен да, анткени кээ бир адамдар дин тууралуу туура эмес түшүнүктө. Алар капа болбош керек, кээде тил тигиз коюп атат түшүнбөстүктөн. Балким түшүнгөндөн кийин башкача мамиле болот. Ал эми чоң саясатта деле, парламентте деле, кээде аксакалдарыбыз деле түшүнбөстөн бир пикирлерди айтып коюп атат. Бирок дин бул жалаң эле Куран окуп, китеп окуп, же болбосо зикир кылып, пикир кылып, намаз окуш эмес, бул ден соолук, билим алыш, дүйнөлүк илимдерди үйрөнүш, ынтымак, береке, такуалык, тазалык, кечиримдүүлүккө, айкөлдүккө чакыра турган өзүнчө бир эң туура багыттама деп түшүндүрө алсак абдан жакшы болот эле. Ошон үчүн сиз менен бүгүн жолуккум келди, кабыл алгым келди, куттуктагым келди. Убакыт таап келгениңизге чоң рахмат. Илимиңизге береке. Робби зидни илма деген бар да, туурабы? Куранда. Бул илим көрүмүнө берилип жүрбөйт экен. Мисалы сиз менен кошо жаттагандар деле канча, бирок толук жатташ бардыгы насип болбойт, эртеден кечке отурсаң деле. Анан мынчалык бекем жатташ, мен таң калдым. Кайсыл беттен окуп берсе ошол жерден улап кетип атасыз. Болгондо тарых таржымалын айтып, качан түштү эле, кандай мааниде эле, Меккеде түшкөнбү, Мединада түшкөнбү, ошол сүрө, ошол аят. Ар бир бетинен таржымалын айтып туруп улап кетиш, бул кандай эс тутум, кандай береке. Сизде инсандар көп болсун, ажыга чоң рахмат. Кыргызстандын намысы эмес бул, бул дүйнө акыреттин бактысы. Акыретте Кудай буюрса, ата энеңизге алтын тажы кийилет деп үмүт кылабыз. Балким сиздин ошол касиетиңиз, ошол шарапатыңыз бизге дагы бир жарыгы тийип калар деген үмүт. Жаратканым илимиңизди дагы көбөйтсүн. Амин. Эл журтубузду дагы илимдүү, данышман, ынтымактуу, берекелүү, акылман, таза, такуа, түз жолдо адашпаган элдерден кылсын. Ушул багытта биргеликте көп иштер кылабыз деп эске ишенем. Рахмат, Алла разы болсун. Чакырганыңызга аябай кубанычтамын, Алла разы болсун. Алла Таала сизге дагы ушул Куранды сыйлап чакырганыңызга, Алла Таала иштериңизге ийгилик берсин, береке берсин, дагы көп-көп элибизге, жерибизге кызматыңыз көп тийсин. Эки дүйнө бактылуу болуңуз. Ошол бизде бир максат, ошо элге, жерге, дин чөйрөсүндө кызмат кылыш. Ошол дагы башка каарылар Куранды жакшы жаттасын,
Kur'an'da jattaş üçün sözsüz arab bolışın kerek emes eken. Анткени Куран бул бүт үмүткө түшүрүлгөн, бир гана кыргыз, бир гана арабтарга эмес, бүт бардык улуттарга түшүрүлгөн. Ошого Куран жатташ үчүн бир гана чоң үмүт керек. Анан чоң ошол Аллахка катуу тавакул деп коёт го. Тавакелибиз катуу болсо эле Аллах өзү жардам берет экен. Ошол. Анан айтат го жанагындай көздү сакташ керек, арам тамак жебеш керек. Kulakta jaman uşak sözlerden saktaş gerek de işi kılıp jürekke de jaman eseye tolup kalsa al jürek jaksın janı kabul albayt da buktum ile de. Oşul jağı barken ondan men azır sülü atsanız birden oyuma geldi. Köpçülügü din desel Araplar tüşünüp de. Din bul Araplık emes. Din bul kim karmansa, kim tapsa, kim ürense şonuku, amalınsa şonuku de. Bir deken dayta jürek gereken de bizden alımdar gerek olsa Araplardı üretken alımdarımız çıkan. İmam Müslim biz taraftan çıkıp tır, İmam Bukhari biz taraftan çıkıp tır, İmam Moşi, İmam Saraksi, şu kakşoğun zalkar insanlar usu biz taraftan çıkıp, gerek olsa Abu Hanif ustatız deli, Arap dinüsten çıkan emes. Bırak kim umtuldu, kim iyi çıktı, kim yüründü, ilim oşanlık iken, oşulur gayradan barıp durup Arap dinüsünü, ilimde canartı yürütken, doşunu bir düşündürüş gereken adamların köpçülü düşünüp etken de, Araptan arasında deli Hristiyanlar var, ateistler var, Dağda ile münafıklar var degende. Dinge işinbegendir var. Şunun için bu uluttuk emes bu. Kim karmansa, kim yürünse, kim tura jol tapsa şunluğu deyip etteyim. Tura. Şul bağıtta da bir düşündürüşlerin köp olsa gerek tanıtkene. Şul dinde düşünbegendikten önce dinde tura mes paylanıp köp iştir. Bol otpay vazır internetten yürününgün durganca, internetten ustat tapkandarganca. İnternet degen bul musur siyaktı da. Jaksını salsan dele gire veret, jamanı salsan dele gire veret. Anan bul din деп туруп тура маселе түшүндүрүп коюп атат интерпретация кылып. Адамдар ошторго ишенип, анан андай экен, мындай экен интернетте бир шейхтен уктум деп атпайбы. Ошон үчүн иште турган иштерайбы көп. Каяктан илим алдыңыз эле? Куранды негизи толук атам колуна жаттагам, атам жаттаткан Куранды. Кийин анан ошо атам колунда 9-чу класса бүтүргөнгө чейин окугам. Кийин ошо Каралдадагы Куран Нур институт деген медресеге инусқа тапшырып, ошол жерде чоң-чоң устаздар бар, Египеттен келген устаздар бар, анан кыргыз устаздардан дагы чоң-чоң устаздар бар. Ошолордун колунда окуп, дагы алардын колунда Куранды дагы жакшыраак үйрөнүп, анан алар деле чоң салымдарын кошкан, ушундай даражага жетишиме баарынан Аллах ыраазы болсун. Мындай орто мектепти бүтүрдүңүз да? Ооба, мектепти толук бүтүргөм, анан университетте эле окугам. Кайсы университетте? Kuvvet, el aralık üniversite. Kaysı fakültede? Ara tıl fakültede. Karasanız mı? Dünya bilimini de alıpsız. Üniversitenin diplomu da var eken. Bu jağınan da... Şoğa men sizdeyler köp bolsa da otamda, geberleri bir tarafta tanıdıp, ekinci tarafta kırıntıp alıp atat da. Şoğa ekonu birde alıp ketse, misalı, Ebin Sinan'da lokup çıktım, dinde de bilişken, ilimde de jağınan da aldığa getiptir. Ошоле Жусуп Баласагын, Аксикенттик Сайфудин атабыз, Махмуд Кашгари, булардын бардыгы динди да билиптир, астрономия, философия, математика бардыгын билген адамдар экен. Ошон үчүн ушул багытта туристтер кылыш керек деп эсептейм эске. Чоң рахмат. Анда биздин бир аз белегибиз бар эле, бир аз. Эгер эми аз болсо деп көптөй көрүп Eller al dengelde dağ azalığı hoşkan emgeyiniz. İman yolundağı jastırğa təsirinizge joğur bağı verdik jana. Al üçün terin urmatıvızı bildiriyoruz. Sizge bekem den soğuluk, iliminizge bereke, jaşoda jaşa maldardı, zeyninizge mer tilebiz. Uşunday sıymık tegelike jetüdü, sizge ilim bergen ustatlarınızga, şart tüzüp, koldu görsütken jahındarınızga jana, özgöçe sizge terin rastlıq bildiriyoruz. Dep, uşun rastlıq atıske tapşırıp koyalım. Жалаң эле жанагы кээде спортсмен жигиттерибиз келгенде аэропорттон барып тосуп алабыз да. Бирок бул билгенге өтө улуу жеңиш, өтө улуу ийгилик, жакшылыкта жарышалы деп коет. Эми сизди көрүп, сизден да өтөм деп умтулгандар көп болсун. Амин. Сиз жеткизбей кете бериңиз. Анткени жакшылыкта эле жарыша берсек, аягы келип өлкөнү өнтүрөткөнбүз да. Бул караганда мен жакшыды көп кылайын, мен мээримдүүрөк болоюн, мен берешенирээк болоюн, эмгекчилирээк болоюн. Көбүрөөк окуюн, көбүрөөк жаттайын, көбүрөөк үйрөнөйүн деген эле болсо, Кудай кааласа. Ошон үчүн сизде инсандар көп болсун. Рахмат. Сиздер жазыңызга.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم ألن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Ожраткан Алла мушлуктан керемет Курандан пайда болгон сообту сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва салламдын мубарак рухуна багышладык. Бардык өткөн пайгамбарлардын рухтарына багышладык. Пайгамбар алейхиссаламдын үй бүлөсүн сахабалардын рухтарына, табииндердин табиа табииндердин ошондой эле алымдардын, уламалардын рухтарына багышладык. Бардык өткөн мусулмандардын рухтарына багышладык. Арасында ушул жерде Алла кан жайып тургандардын, өтүп кеткен мусулман ата бабаларынын, тайта тайнелеринин, кошуналарынын, жакшы сыналыштардын, досторунун, устаттарынын, чоң энелеринин рухтарына багышладык. Кыргыз мамлекетинин сакталышына, түптөлүшүнө, өсүшүнө, өнүгүшүнө себеп болгон бардык бабаларыбыздын, мамлекеттик коомдук ишмерлердин, акын жазуучулардын, алымдардын, уламалардын рухтарына багышладык. Жандарын жаннатта кыл, билип-билбей кетирген бардык күлөрүн кечир Аллах Таалам. Бул дүйнөдө кылган жакындарына береке бер. Кыргыз элибизди гүлдөт, өнүктүр. Кыргыз элибизге бейпилдик, аманчылык, тынчылык бер Аллах Таалам. Ушу бизге жамандык кылгандардын жүрөктөрүнө Кудай мээрим сал, туура түшүнүк бер Аллах Таалам. Арабызга бир тургандык мухаббат бер. Өзүң колдо, өзүң корго, өзүң жолдо, эч кимге кар кылба, зар кылба, кор кылба, өзүңдөн башка эч кимге муктаж кылба. Жакшы күндөрдү, түндөрдү, шериктерди, досторду, жакшы амалдарды, ойлорду, ниеттерди насип эт. Жаман күндөрдөн, түндөрдөн, шериктерден, ойлордон, ниеттерден өзүң сакта. Бизден ыраазы бол жана бизди ыраазы кыл. Бардык жакшылыктардын эшигин ачып кой, бардык жамандыктардын эшигин жаап кой. Ожураткан Алла мургандарга шыпа бер, баластарга эң сонун балдарды бер, үй жокторго үй бер, карызларды карызынан кутулт, адашып жүргөндөрдү туура жолго сал. Ожураткан Алла, ожураткан Алла, арабызга ынтымак бер, жүрөктөрүбүздү, баштарыбызды бириктир, жүрөктөргө иман бер, жүзүбүзгө нур бер. Бул дүйнөбүздү акыретибизди абат кыл, кыямат кайымга чейин укумдукубузду, бул дүйнө акырет бактылуу кыл, ден соолугубузду шын кыл, өмүрүбүздү узун кыл, узун өмүрүбүздү эң сонун амалдарга, эң сонун тилектерге, эң сонун ниеттерге, эң сонун жакшылыктарга бай кыл Аллах Таалам. Бизден ыраазы бол жана бизди ыраазы кыл. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Адашып жүргөндөрдү туура жолго сал Аллах Таалам. Бизди да туура жолуңа салып, туура жолунда жашатып, туура жолдо жаныбызды ал. Бизден ыраазы бол жана бизди ыраазы кыл. Рахметке я Аллах разы болсун. Рахмат. Мадинага тапшырган болчумун. Негизи азыр ошол Мадина шаарында студент болчумун. Азыр студентмин. Жарыштан кийин окуудан уруксат сурап келе бердим. Быйыл биякта болуп, мына эмки жылы барып кайра окууну буюрса уландым. Биякта балдарды окутасызбы? Биякта ооба, иншалла. Бишкектерде окутасызбы? Ошо Бишкекте ооба. Бишкекте. Чоң рахмат. Рахмат сизге. Аллах разы болсун. Чакырганыңызга.